Метр аралыкта күлүктүн күлүгү сыналып отуруп, Абдыразаков Нурдиндин гинея аргымагы Нооруз майрамындагы жыйынтыктоочу күлүктөрдүн эң күлүгү болуп чыкты. Ого! Нурдин Абдыразаковдун 17-номердеги атайын жеке белгиси, мына, медалы тартылып атат, диплому жана автомашина. Иса Сейсенкулова Өмүркулов, аргымак федерациясынын президенти, тапшырууда. Аргымагыбызды Чехословакиядан алып келгенбиз. Аты гинея. Анын өзүнүн каны ошол чет өлкөдөгү мыкты кандардын бири. Ушу белдешке канча убакыт даярдандыңар, кандай болду даярдык? Бизде круглый год даярдалат. Бир жыл даярдалдык бул байтал, бир жыл, ровно бир жыл даярдалды. Мына ушул, ошону менен ийгиликке жеттик. Канчанчы байгеңер бул? Өткөндө жетисинде бир жолу сынакка чапканбыз. Мына, экинчи байгеси утту. Жашы канча? 4 жашта.